Үстүбүздөгү жылдын 11-октябрынан 12-октябрга караган түнү Чүй облусунун Төмөнкү Нооруз айылындагы номер 53-түзөтүү колониясынан 9 кылмышкер абактын кызматкерлерин муутуп өлтүрүп качып кетишкен. Алардын 5-өсү колго түшүрүлгөн. Ал эми абактан качкан кылмышкерлерди издөө иштери өткөн аптада Дордой Энисай конуштарында жүргүзүлгөн. Алардын бири Данияр Кадыралиев 16-октябрда түшкөн маал Дордой конушунда өлтүрүлгөн. Ошондой эле бүгүн издөөдө жүргөн кылмышкерлердин бири Азамат Мусуралиев да Сокулук районунун Арал айылы тарапта жок кылынды. Жогоруда аталган абактан качып баратканда кармалгандардын бири Таалайбек Жуманов жүрөк оорусунан улам бүгүн 20-октябрда түрмөдө каза болду деп Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы маалымат таратты. Учурда качып кеткен 2 кылмышкер изделүүдө. Алардын бири Итибаев Алтынбек, ал Жайшүл Магди тыюу салынган партиясынын активдүү мүчөсү деп кармалган болчу. Издөөдө жүргөн Алтынбектин бир тууган агасы Император Каган массажынын негиздөөчүсү Медер Бишкек Супер Кейжи порталына кайрылып, инисинен эч жакка качпай кайтып келүүсүн суранды. Эң чоң себепкер ушу мен инимдин ушул окуяларга калышына ушу Маташев Мурас деген досу да. Илгери эле мен айткам, бул ошол түз жибер иним Санжарлар менен байланышып аткан угуп калып мен айткам, иним алыс эле жүрчү, ушундай тынч эле ушундай ызы-чууларга аралашпай жүрчү деп. Анан эми ошолор Мурас ошо инимди ошол эме Санжар менен тааныштырган экен. Бир сутка ошол Баяман Эркинбаев татып кетишкен болчу. Анан ал жанына күчтүү жигиттерди топтой баштаган экен. Инимдин айтуусу боюнча ошо Баяман балдар атып кетет деп ошол жанагы күчтүү балдарды издеп, анан мен инимди Мурас алып барыптыр. Илгери военный болуп иштеген күчтүү спортсмен алып барыптыр. Охранага. Анан ошол жерде бир суткага карап, Санжарды кайтарып, анан кийин үйүнө келип кетип 1 ай караптыр. Эми түшкөндө да карабайсызбы, эми мына ошол аралашпа дегенмин да, мына карабайсызбы, эми ушул болуп отурат да. 12-октябрда мен эртең менен бир мүмкүн 10 чамасы болушу мүмкүн да. Иниме баргам, тамак аш алып баргам. Негизи ар биринчи күнү барчу элем. 50-чү колонияга ошол жака барып, негизинен эле бир жер жемиштер, сүт продуктылар болчу. Барынан жана бир терезеден эле тыкылдатып, анан ачып, тамакты алып, анан мен кайра келе берчү элем. Барсам, эч ким ачпайт. Анан жана башкы жанагы кире беришке барып сурадым, тиги эжени айтып койчу. Мен иниме алып келдим эле тамак аш, ошону алып койсун десем, бүгүн болбойт деп калды. Анан кайра барып, ошол жерде расписанияны көрдүм, кайсы күндөрү дагы иштейт. Анан мен ойлодум, мүмкүн өзгөрүп кеттиби деп дагы. Карасам, эми ошол күнү иштейт экен, кабыл алыш керек экен. Анан таң калып, кайра келатсам, эми айтып калды, тиги замначальник чыгып, кимге келдиңиз деди. Мен ошол Итибаев Алтынбекке келдим эле десем, ал ушундай болуп калды, качып кетти дейт. Анан кантип качып кетти, өзү эле качып кеттиби десем, ооба, ушундай качып кетти. Мен биринчи өзү эле качыптыр деп ойлоп турдум. Анан дароо эле айттым, мындай кантип динозавр деле бул жерден качып чыга албайт да, кантип качып кетиши мүмкүн. Мен инимди дагы бир нааразычылыгым бар. Ошол эмне үчүн соту боло элек адамды соттолгон өмүр бою ошол эркин ажыратылгандарга кошуп койгон да. Ушул таң калыштуу. Инимдин соту боло элек болчу. ГКНБга камашты. Мурунку Орозайттан бир күн мурда террористтер менен болгон окуяда ошол күнү инимди Сокулуктан кармап алып келишкен. Сокулукта жүргөн экен, бир достору менен жолушуп аткан жерден алып келишиптир. Алып келип ГКНБга ошо камаптыр. Мен түнү менен издеп, таң атканда эртең менен билдим, ошол ГКНБда экен. Анан ошол эмне үчүн ошол жанагы камап атышат да, Сокулуктан алып келип камап атышат. Эгерде бир кандайдыр бир эмелер болсо, бир нарушениялер болгон болсо, туугандарын айтыш керек эле. Мисалы бизге айткан жок эч кимге. Анан 2 айдай мен ошол ортодо бир достору жүрдү, ошол мына чыгат экен, бирөө чыгып кетти деп, чындап эле Мирслан деген жигит чыгып кеткен. Бир эле ошол статья менен интернет окугам да, бир статья менен отурушкан, анан кармалышыптыр, ошо жанында болгон да.
Анан ал чыгып кетет да иним эмнеге чыкпай калат. Анан ошо допрос кылып атышыптыр, кое берет экен. 1 ай эмес, бир 3 айдай өтүп кетти окшойт. Анан 50-нчи колонияга отуруптур. Анан ал жерде особо опасный преступники деп айтат экен ошо камалгандарды. Анан менин инимди эмне үчүн аяка которуп атат биринчиден, экинчиден эмне үчүн ошол жанагындай бир фанатизм менен алектенген кишилерге кошуп атат. Чындап эле алар фанатизм менен алектенген кишилерби? Мен жанагы атынды аталышын эле унутуп атам, бир кыскасы мыдан башталат, маш бир нерсе ошондой Магдидей, ушундай бир фанатиктердин бир уюму бар экен дейт. Инимдин өзү чындап эле намаз окуганы чын, намаз окучу. Анан бирок ошондой сектагабы же кандай кирип кеткенин мен билбейм, айта албайм, анткени ал мурда айткан деле эмес, мен муну укпаптырмын деле. Өзү 99-жылы Баткен окуясына чакырышып, аны ошо вахабистер менен каршы, вахабистерге каршы согушуп бир сыйлык алган. Өзү мен акыркы жолу жолукканда ошол 50-нчи колонияга барып, начальнигине кирип, ошо сүйлөшөйүн десем, 1-2 мүнөткө сүйлөштүргөн. Анан сурадым, эмне болду эле, кандай тешең бар? Мен фанатиктерди мен өзүм баягы өтө эле разбираться эте бербейм. Мен хизбутпу деп ойлодум, мен окуганыбыз эле хизбут да, ошондой эмеспи десем, өзүм Баткенде ошолорго каршы согушпадым эле, кантип мен ошолорго мүчө болуп калайын деди. Ошондой мүчөгө, ошондой бир уюмга эмне кантип мүчө болот элем деп айтпады. Анан мен айттым, эми жөн жүргүн, тынч отур биякта, күнөөң жок болсо чыгасың деп. Анан айтат, 7 статьяны илип салды дейт. Мен ага чейин эле уктум эле. Адвокат ким жалдаганын билбейм, достор жалдап жүрүп. Анан адвокаты деле мага жолуккан жок, качып сүйлөшө алган жокпуз да. Өзүм нанимать этип кирейин десем, кереги жок, азыр ызы чуу кылбаңыз деп ушинтип айтып атышты. Мына чыгат депчи. Бул жаган акча чечет экен деп айтып атышты. Анан ошол иним айтты, ошо акыркы жолу сүйлөшкөнүбүздө, Ыргал Кадыралиева мурдагы экс депутат, ошонун бир тууган иниси менен жолугушкан экен, кимдир бирөө жолуштуруптур. Ошондо айткан экен, мен акчам көп, сизди по-любому отургузам деп. Бизди биз бийлик тараптабыз, колубуздан келет деп. Ошентип бир аз конфликт болгон экен. Анан иним ызы чуу кылбай ошол больницада жаткан окшойт. Анан кетип калдым дейт. Андан мурдараак иним айтып аткан. Ыргал ГСМге келип ызы чуу кылып кетиптир деп. Эмне үчүн Алтынбек Итебаев эркиндикте жүрөт, эмне камабайсыңарбы деп. Анан мен ГСМ жака бардым. Иним айткандан кантип эле барсын, эмнеге барат эле ал деп ишенбедим. Барсам, ошол жакта иштегендер айтты, келип кеткен деп. Ал убакта бир Асан Алиевич деген ушул отчествосы эсимде, ошондой бир жетекчи болчу. Анан иним айтып калды, колония поселения начальнигине звонить этиптир. Ошо ГСМ начальниги Итебаевдин мойнуна илип, кыскасы камагыла деп. Анан кандай себептер менен камашыбыз керек десе, эптеп придумать этиптир. Эптеп камагыла дептир. Анан ал начальник Алтынбек менен тааныш экен. Ал иним айтат, иним болсо мага айтат. Мен болсо бир юристтер менен кеңешип көрдүм, тааныштар менен. Анан Ыргал Кадыралиева андай деле эч нерсе кыла албайт деп айткан. Бирок Ыргал өзүнүн негизи мына 100ден ашык соту болду. Ошо өтө чоң мындай каршылыгы бар эле. Эми күнөөсүз соттолгон. Чыңгыз Адамкулов деген Свердлов район соту өмүр бою эркинен ажыратылды деп туруп, ошо эме кылбады, соттоп жибербеди. Мен барганда айтты, мурда сүйлөшпөйт элем, эми сүйлөшөйүн деди. Мен айттым, тиги телохранитель эле келген, тиги Санжар Кадыралиевдин, маркум Санжар Кадыралиевдин. Анан эмне үчүн кабар бердиңиз? Телохранитель келди, күбөлөрдүн баары келген. Ошол күнү кимдер менен жүргөндөрдүн баары врачтарга чейин келген, врачтарга көрүнгөн экен ошол күнү. Эмне үчүн камап жибердиңиз? Ушинтип соттоп жибердиңиз десе, мен деле туура түшүнгүлө, мени Ыргал коркутуп атты, өлтүрүп кетем деп, үй бүлөңүз менен жок кылып берем. Эгерде кое берсеңиз деп ушинтип айтпадыбы деди. Чыңгыз Адамкулов деген. Жаныбызда эми бар, жанында эме адвокат болчу, Зазазова деген. Мен айттым, сиз өзүңүздү ойлоп, мен иним 3 баласы менен анан камалып кетеби десем, Кыргызстандын баары эле билет да сиздин иниңиздин күнөөсү жок экенин. Городской соттон чыгарып алыңыздар дебедиби? Мен таң калдым, кантип адам 100ден ашык сот болду мына. Ошондой да болобу? 5 жыл СМБда отурду мына КГБда билгерки. Ал жерде 1 жыл 8 ай отурган экен. Бирөө эң көп отурган. Мен иним 5 жылдай отурду.
Анан Ыргал менен Орунбек менен деле сүйлөшкөм. Башында өздөрү айтып аткан, сиңиңиздин күнөөсү жок экенин билебиз. Алтымай ака деп айтышкан, Аяш акабыз деп сүйлөп жүрүшкөн. Анан кийин эле эмне болду билбейм. Анан мурда инимден да уккан болчумун. Ошол Бакиевтердин убагында болчу да. Мен эгерде чыксам 6 киши мен ошо түрмөгө отуруш керек деген да, өйдө. Ошол кандай кишилер экенин айткан жок да. Ошол кызматтагы органда иштейби, ГКНБда иштейби билбейм да. Ошодон кийин көпкө чейин айтып жүрдү. Роза Отунбаева келди. Анда да аракет кылып чыгара албай койдум. Анда Ыргал бийликке келип калган, депутат болуп калды, өзү айтмакчы. Мына ошентип инибиз ошо ГКНБда отуруп, ошондой сакал жанар менен сүйлөшүп отуруп, ошол жерден намаз окуган. Анан бирок экөөбүз эркиндикте жүргөндө сүйлөшкөнбүз. Сен фанатизмден алыс болгон. Намазыңды оку, сакалыңды алып жүрө бер деп. Кийин сакалын алып эле кадимкидей эле намаз окуп, анан айтып жүргөн. Ошол булардын жолу эрки ушундай досторун айтып аткан, булар башка жолдо экен депчи. Тарышып кеткен айтканымда сүйлөшпөй калдык депчи. Анан ошол бойдон камашты инимди. Жанагы өзү алдын ала чочуп аткан, мен камай деп атат депчи. Эми Ыргалдын таасири барбы, мен аны айта албайм. Бирок инимдин айтканы ошол да, мен айтып коюшум керек аны. Инимдин айткан сөздөрүн. Өзү негизи бир өлүм карысыңар деп Орунбекти айтып жүргөн. Илгери бир учурашып калганда көлдө көрүп айткан, ошол сизди атып кетсем болот эле деп. Мен айткам, сурабай эле ата бербейсиңби? Мен анча-мынча элдерге көрүнүп жүрөм. Кызыктуураак болот деп айттым. Эми азыр күнү түнү ушул күтүп атабыз да. Бир телефон чалып калабы, анан бул мына телевизордон дагы мына интернетке чыгып атат, кармалды, тигиндей болду, издеп атат депчи. Аны эми мен өзүм деле ушул эме эгерде кандайдыр бир байланыш болсо, мен өзүм эле алып келейин атам. Анткени атып салганын ким кереги бар? Мына атам менен апам мына угары менен эле уруп калышты мына. Ошо иниме деле эгерде ушу кайрылып кетким келет. Алтынбек иним, ата энеңди ойло, бир туугандарыңды ойло, өзүңдү деле ойло, өзүңдүн өмүрүңдү деле ойло. Өз эркиң менен колго түшүп берсең жакшы болот эле. Мага байланыш, ата энеңе байланыш. Ошо колго түшүп өз эркиң менен келсең, булар сени атышпайт, анан өмүрүңдү сактап калганга мүмкүнчүлүк болот. Эгер кандайдыр бир күнөөң болсо, өзүң жазаңды алышың керек. Бирок өмүрүң керек бизге. Ден соолугуң керек инем.